Rahmatullohi va barakatuh. Hormatly көрүүчүлөр, Рамазан айында аткаруучу негизги ибадаттардын бири бул кайрымдуулук ибадаты да болот. Бунун ичинде фитр садака, жөнөкөй садака жана ошондой эле зекет маселеси да бар. Бүгүн биз ушу Бажар устаза менен зекет маселеси боюнча сүйлөшүүнү туура көрдүк. Негизи эле ушу Рамазанда зекетти берүү зарыл ушул негизги шарттардын бирине киреби? Ошол тууралуу мындай бир ачыктап айтып берсеңиз. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hormatly момун мусулман бир туугандар, баардыгыңыздарга Рамазан айы кут болсун. Жана ушул айда жакшы гана ким гана жакшы ниет кылып амалдарды ойлогон болсо, ошол жакшы амалдарды аткаранга Аллах Таала насип кылган болсун. Ошол жакшы ниет амалдарды да ушул айда именно ушул Рамазан айында аткарылыш үчүн биз билебиз 70 эселеп соогу көбөйөт. Ошондуктан сиз кандай гана зекет болобу, кайрымдуулук болобу, садака болобу, ошондой эле орозо питирлер болобу, бирөөлөргө жакшылык кылуу ниетиңиз болгон болсо, ушул Аллах Тааланын берген 12 айдын султаны болгон Рамазан айында аткаранга аракет кылыңыз, ошол соопту алуу үчүн ниет кылып. Азыр суроодун негизинде келе турган болсок, зекет бул Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга хижраттын 2-жылы парз кылынган амал, 5 түркүктүн бири болгон амал. Бул кандай адамдар бериш керек? Бул негизинен бай адамдар байлыгынан ажыратып, ошо кембагалдардын акысыны берүү үчүн бериле турган зекет болуп эсептелет. Бул зекетти мисалы адамдар өзүнүн каалоосу менен бербейт. Бул эгер Алла Тааланын берген малынан нысап малга жете турган болсо, ошонун мезгили келгенде сөзсүз аткарыла турган бул фарз амал. Ошол сиз эгер зекетти бере турган болсоңуз, сиздин зекетиңизди бериштик менен сиздин малыңыз азайып калбайт. Аллах Таала ким эгер ошол бере турган болсо, анын малын кайтара андан да көбөйтүп берүүгө убада кылган. Сиздин зекет фарз амалды аткарганыңыз үчүн Аллах Таала сиздин малыңызды кайтара көбөйтүп берет. Эгер ошол зекет Рамазан айында боло турган болсочу. Аллах Таала бизге биринчи иман, андан кийин намаз, андан кийин орозо, андан кийин зекет деп бекеринен ушул 5 түркүктүн бириге зекетти кошуп койбоду. Эгер ошол нерселерди сиз фарды Рамазан айында аткарган болсоңуз, ошол берген зекетиңиз сизге 70 эселеп сообу көбөйүп келет. Ошондуктан сиз ушул айда зекетти берип, ошол сооптон пайдаланып калганга Аллах Таала мүмкүнчүлүк берсин. Ар бир адам ушул айда зекет, садака, орозо питир берип, орозонун толук соогун алганга ар бириндиге Аллах Таала мүмкүнчүлүк берсин. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.